Эртең менен кечте зикир толтурбайсың, эринесиң, Куранга да ой бурбайсың. Эх, чиркин, мусулман болуп алып, эмне үчүн беш маал намаз окубайсың? Эс акылдуу кишини тыңдабайсың, эмгектенип илим билим жыйнабайсың, эрезеге жеткизип таалим берген эне атаны эмне үчүн сыйлабайсың? Баш ийбей ибадаттан ыраактайсың, бир аз эле кыйналсаң, ыйлактайсың. Өзүң деле жүрөсүң го эптеп септеп, өзгөлөрдү эмне үчүн ушактайсың? Жаннаттын билетин алгандайсың, жалгыз өзүң укмуштай дардаңдайсың. Мекеме, кафелерде жүрөсүң го, мечитке эмне үчүн бара албайсың? Кел, тууганым, кылалы аракетти, көрө электе азап жана балекетти. Аллахтын өкүмдөрүн так аткарып, айталы коомчулукка жакшы кепти.